Сынактардан өтөсүңөр, кулайсыңар, бирок дайыма бир максатыңар болуш керек. Кайсы жерде болгонуңарды билгиңер келсе, кайда баратканыңарды дагы билишиңер керек. Силерге дайыма башкалардан кыйын болгонго аракеттенбегиле деп көп айттым. Эң негизгиси, адам өзүн билиши керек, өзүн жакшы тааныш керек. Башка бирөө менен кылган аракет дагы кээде ушул себептен адамды жолдон адаштырат. Өзүңөргө сөзсүз бир максат, анан ийгиликти белгилегиле. Караңгы түндөрү алар силерге жол көргөзсүн. Силерден жалгыз өтүнүчүм ушул.